Ассалому алейкум, Талас областынын Манас району тургундары, кандайсыздар? Манас району Покровкада там сатыкка чыгып атат. Бул Победа көчөсү экен, Победа 19-номер экен. Ал үйгө бара элекмин. Негизи бул үйгө барыш үчүн ушу больницага кетип аткан жол бул больница, анан ушул жак менен кирсеңиздер болот. Болбосо тээ наркы трассадан эле кирсеңиздер болот. Баардык тарапка кирсеңиздер болот. Баасы канча? Барып чогуу көрөйүк. Мына ушул жол менен келсеңиздер болот. Мына, туугандар, сатыла турган үйгө келип жеттик. Болот Шер көчөсү. Азыркы атыч мурда ошо Победа да, Победа менен билет элдер. 19-үй. Анан бул жактан кире турганда кичинекей көчө бар экен трассадан. Бисмилля деп кирейик. Сырты ушундай забор пескоблок менен. Общий аянты 17 сотый экен. Анан мына көрүп тургандай гүлдөр. Биринчи сырты менен тааныштырабыз, анан үйгө киребиз. Сарайлар бар экен, сарайлар, анан сене бол чөп жыйнаганга мына кургак турат, жакшы экен аябай. Огород тозу ушундай, полный ушундай тозулган. Тетиги терекке чейин. Бир терек ушул жака караштуу экен, бир терек нары жака караштуу. Ушундай экен бул жакта. Мына тамдын аркасы. Бир аз бактары бар, алмуруттар бар экен. Огород ушундай. Эми бисмилля деп үйгө киребиз. Көрүп тургандай мына гүлдөр сонун гүлдөп турат азыр. Анан кемеге кана экен, жакшы бурчта. Мында кафелдеп жасап койсо болот экен. Ушунун арты менен да мындай огородко чыгып кетсе болот экен, туугандар. Бул кызыл кирпич көрүп тургандай бул гараж экен. Мына гаражы. Анан ушундай кладовкалары. Погреб бар экен, туугандар, мына. Погреби. Бисмилля деп үйгө кирейик. Кирген узундан мына бут чечер. Анан туугандар, келечекте бул жакты мындай бөлүп туруп душевой кылып койсоңор болот экен. А так ага чейин деле мына сонун экен да, ушундай кухня сыяктуу киргенде паровой бар үйдө. Жылуу да. Анан кенен кухня. Мына печкасы жакшы экен да, аябай. Анан чакан дагы спальный бул жак, чакан бөлмө. Полдор жыгачтан да, мурунку калың жыгачтар. Кийинки комнатага барабыз. Бул жак болсо узун зал. Мына. Узун зал экен. Салкын да, потолоктор калың да мурункулардынчы. Эшиктин астында ушундай навес да, отун жыйнай турган тооккана, анан склад. Мына, туугандар, үй менен тааныштык. Көчөнү да көрсөтүп бердим сиздерге. Больницага да жакын. Анан үйдүн баасы 22 000 доллар сурап атат кожоюн. Телефон номери экранда баштан аяк жазылып турат, туугандар. Ошо кожоюнга чалып, баасын келишсеңиздер болот, туугандар. Кеми бар да. Жакшы жерде экен. Байланышкыла. Талас областы, Манас району, Покровкада. Победа көчөсүндө 19.